Маркумду акыркы сапарга узатууда мал союга тыюу салган тартипти коомчулук аткара баштады. Алсак Жалал-Абад шаарындагы бул үйдө оор жоготуу орун алып, Жумакан апанын жашы 70ке таяп калган жолдошу оордан улам каза болгон. Үй ээлери эл сөз кылат деп союш алышкан, бирок айыл аксакалдардын талабы менен ал союлбай маркум акыркы сапарга узатылган. Биз өзүбүз деле телевизордон угуп атканбыз. Ушунусу да баягы кыргыздын расмиси деп согумузду алып алганбыз. Бирок Дамком айылык сакалдар ушуларды эскертип, ушуну кылыңыздар, ушу президенттин ушундай эмесиз приказы чыкты деп, эми баары мыйзамга баш ийбесең болбойт экен. Союлган жок. Эми эл сөз кылат деген баягы чын. Биз деле ашып аткан нерсе өз жок болчу, эл сөз кылат деп, ошентип согумун алдырганбыз, ооруп жатып калды эле. Карызга деле алып союшат, бала чакасы төлөйт деп. Аны төлөйбүз деп балдар Россияга кетип шоора катыйт. Эң бир жакшы нерсе болду деп эле сүйүнүп атат. Биз эмес элдин баары деле. Менин чалым ошого түш келип калганын кара. Коомчулук өлкө башчынын бул багыттагы жарлыгы тегиз колго алынса дешет. Анткени маркумду узатууда ашыкча ысырапкерчилик орун алып, карызга батып сөөк койгон учурлар арбыган. Жарлыкты ишке ашыруу багытында жерлерде жергиликтүү бийлик түшүндүрүү жана ысырапкерчиликти алдын алуу боюнча иш аракеттерди аткарууда. Бул экономия ар бир семьяга чоң өбөлгө болот, көтөрүм болот аябай. Анан эл, мисалы үчүн, кабыл алабы, кабыл албайбы дегенден мен алысыраакмын, эл 100% колдойт. Буга чейин деле айрым аймактар өз алдынча ысырапкерчиликти тыюуга белсенип, коомго үлгү болуп келишет. Алсак Каракулжа районунун тургуну Улукбек Омокеевдин айылында өлүм житим, той аштарда ашыкча чыгымды чектеп, майда мал жандыктарды союуга тыюу салышкан. Буга байланыштуу Омокеев ашыкча чыгымдарды мыйзам менен чектеп, ага айып пул салуу жарандардын укугун чектөө деп эсептейт. Анда ысырапкерчиликти айыл эли бир пикирге келип жойсо болот деген пикирде. Союлат, бирок мындай кылышкан. Эми баардыгын эле дароо эмес. Мисалы, бир бодо союлган болсо, анан мурда бир бодо союлгандан 7-лик, 3-лик, да бир нерсе деп атыр эле. Бир 10 чакты союлуп кетчү да. Азыр бир бодо катмага бир жандыктан башка союдурбай коюшту. Биз муну мыйзам менен эмес, биз идеология менен, үгүт пропаганда менен, үлгү менен чечишибиз керек да. Мен дагы ысырапкорчулукка абдан каршымын. Ылайым ушул ашыкча чыгымдар, ашыкча нерселер жогосо деп тилек кылам. Бардык эле аймакта чыгымды кыскарталы деген демилгелер айтылып, бирок иш жүзүндө аткарылбай келет. Карызга батып сөөк коюп, насыяга той өткөргөн учурлар жакырчылыктын деңгээлин өстүргөн себептердин бири экендигин дин алымдары да ырасташат. Анан кийин тиги базарга барып туруп, эч ким колдонбогон китайский бир нерсени алып келип берсек, барып ташталып коюлат, эч нерсе жарабайт. Бирок эч нерсеге жарабайт деген менен ошол үйгө ал бир топ акча туруп алат да. Мына ушул нерселерди дагы кошо кыскартылып кете турган болсо, Кудай кааласа, анан жанагындай кийит жапмай, анан баягындай кыздар көк киймей негизи шариятта жок. Бизге дагы бул өтө чоң поддержка болуп калды. Биз буга чейин деле бул нерсе менен күрөшүп келгенбиз. Мындан кийин шарият менен мыйзам айкалышса, тез эле жолго түшөт. Үйлөнүү той, бешик той, тушоо той дегеле үй бүлөлүк салтанаттар мына ушундай заңгыраган ресторандарда белгиленип келет. Кыргыз коомчулугунда ысырапкорчулукту токтотуу бир канча жылдардан бери айтылып келгени менен акыркы учурларда мына ушундай заңгыраган ресторандарда той өткөрүү адатка айланып бараткандай. Эгерде сиз ушундай ресторанга той өткөрүүгө 300 мейманга буйрутма берсеңиз, анда анын ресторандын кызмат акысы болжолдуу түрдө 300 000 сомдон 350 000 сомдун тегерегинде каражат төлөйсүз. Мындан сырткары мал сою жана ошондой эле дасторконду жасалгалоо чыгымдары бар. Дал ушундай ысырапкорчулукту токтотуу жана ооздуктоо максатында бүгүн атайын мыйзам долбоору коомдук угууда да каралды. Той аштарда ашыкча чыгым көп. Алсак катар тизилген бир күнгө жалданган кымбат баалуу унааларда жаштардын кызыгуусун арттырып, ал үчүн да оңой эмес каражат жумшалат. Ыгы жок асманга сапырылган акчалар, алардын артында алынган насыялар коомчулукта негизги көйгөйлөрдүн бири. Мындан улам той аштардагы ысырапкерчиликти ооздуктаган мыйзам долбоору парламентте коомдук угууда талкууланды. Анда той аш жана маркумду узатуу зыйнатына салынган тыюуларга баш ийбегендерге 150 000 сомго чейин айып пул салуу сунушталып жатат. Штрафтын өлчөмүн 100 000 сомго чейин, 150 000 сомго чейин көтөрүп койсо дегендер бар. Мен комментарийлер топтоп койгом. Элдин ою да болчу жалпы.
Misal үчүн Instagramda 47 000 подписчигим бар. Ошолордун бүт комментарийлерин окусам, bir 2 адам жазыптыр, не ата бабабыз жасап келген салт депчи. Калган 96-97% токтосун макулбуз деп атышат. Бул өтө чоң көйгөй. Курнамыз да бул жөн элечи. Такташ керек да, Кыргызстан боюнча бирдей каада салт, ырым-жырым бирдей болсо жакшы болот эле. Ысырапкерчилик. Жанагы сөйөп койгондо кийик кийгизет, көк кийди, ак кийди деген бар айнанайындар. Ак кийди дегенде тиги кимиси өлсө дагы барып туруп алтынга бөлөп коет. Ана мага алтын алып келбедиң деп таарынган, ажырашкандар канча, куда сөөк таарышкандар канча. Ошо окшогон жүйөсүз нерселердин бардыгын жок кылышыбыз керек да. Келечекке биз жаш муундарга жакшы каада салт ташташыбыз керек. Сунуштар көп. Же болсо бир жылкыга уруксат бериле деген сунуш дагы бар. Ушун жазып койгулачы, бир жылкы деп ошол 10 кой болуп кетет деген дагы коркунучтар бар деп айтып атышат. 10 коюңдун баасы бир жылкыдан көп деген сунуштар бар, ар түрдүүчү. Бирок азыр президенттин жарлыгы чыкты. Биз ушул жерде жанагы майда жандыктар боюнча мыйзамга на самом деле жазып коебуз. Аны да юристтер менен акылдашалы, себеби Конституция боюнча да суроо чыгат. Ал ортодо финансы министрлиги 1 марттан тарта мамлекеттик сатып алууларга чектөө киргизди. Анда мамлекеттик органдар менен жергиликтүү башкаруу органдарына бюджеттин эсебинен кызматтык унаа алууга жана имараттарга капиталдык ремонт жасоо үчүн тендер жарыялоого убактылуу тыюу салынган. Мамлекеттик сатып алуулар департаменттери мониторинг жүргүзөт. Ар бир өткөрүлүп аткан конкурстарга выборочный мониторинг жүргүзөт. Ал мониторингде биз анытай турган болсок, ал приостановить этип беребиз. Жарлыкка ылайыктуу токтотуп коет. Ошон үчүн бир кандайдыр аткарылбай, биз да уведомление берсек, же болбосо алар билбестен аткарып ушундай нерсе сатып ала турган болсо, биз администрация президентага ошол тууралуу маалымат беребиз. Анан уже администрация президенти муну өзү контролдойт. Мындай аракеттер Кыргызстандын президентинин чыгымдарды оптимизациялоо жөнүндөгү жарлыгынын алкагында жасалып жатат. Мамлекеттик органдарда ашыкча шан шөкөттө уюштурулган майрамдардын саны көп. Чоң салтанатта өткөрүлгөн майрамдар өлкөдөгү экономикалык каатчылык жагдайда казынага терс таасирин тийгизет дешет. Буга байланыштуу айрым майрамдарды белгилөөнү чектөө зарылдыгы бар. Баягы бизде эмне көп майрам көп, эмне көп Кыргызстанда дем алыш күн көп болуп кетти да. Кесиптик майрамдардын урматына деп кайсыл гана тармак болбосун, ушундай ашыкча шан шөкөттө мындай иш-чараларды көп уюштуруп атабыз. Ага оңор эмес, ошол баягы жергиликтүү бийликтен баштап, өтө жогорку бийликтин баягы сересине чейин ошол чыгымдарды талап кылган иш-чаралар абдан көп. Сөзсүз түрдө эле баягы ашыкча жасалгалоолор, анан ал келип эң акыры ашыкча дасторкон башка нерселер менен бүтүп атканын көрөбүз. Биз реалдуу бүгүнкү жашообуз кандай? Биз мына ошол үнөмдөөнүн жоктугунан экономика ушундай акыбалга келип атканын түшүнүшүбүз керек. Үй бүлө деле ошол мамлекетке окшош да. Үй бүлөдө кандай санамжалдуулук болсо, демек мамлекетте дагы ошого барышыбыз керек. Эске салсак, буга чейин президент Садыр Жапаров өткөн жылдын декабрь айында республикалык бюджеттин чыгашаларын оптималдаштыруу жөнүндө жарлыкка кол койгон. Анда министрлер кабинетине, эсеп палатасына жана жогорку кеңешке чыгымдарды кыскартуу боюнча бир катар сунуштар айтылган. Алмагүл Эрке Байгызы, Бекмамат Султанов, Жумалык үчүн.